Ош шаарындагы Ынтымак айылындагы эң сонун болгон кооз үйлөрдүн бири. Буну апакай белый жемчуг хан сарай деп да айтсак болот экен, достор. Достор, караңыздар, эми мындай караганда кошуналардын үйлөрүн көрүп атасыздар. Эми мына үйдү байкаңыздар. Бул үйдүн биз силерге эмнелерин, кооз жерлерин көрсөтө турган болсок, караңыздар, достор. Жалпысынан мына ушул эки этажка экен, 180 метр квадрат чыгат экен болгондачы. Мына ушуну биздин уста акелерибизчи болгону бир жуманын ичинде цоколун, фасадын бүтүрүп бериптир. Азыркы убакта, туугандар, акция дагы дагы уланып атат. Эгерде сиз 100 метр квадратты заказ кылып алган болсоңуз, сиздерге 10 метр квадратты Мурадыл деген ака силерге бесплатный кошуп берет. Зордо 10 метр квадратында бир канча акча турат, туурабы, достор? Мына кооздукту караңыздарчы. Охо, туугандар, кепилдиги канча жылга чейин берилет, билесиздерби? Болгондо дагы 20 жылдан ашыкка чейин кепилдикти беришет экен. Мынаны караңыздар, эшиктин бурчектерине жакшынакай болгон моундай багеттер, кааласаңыздар, айнектин чекелерин дагы кооздосоңуздар болот. Достор, көрүп атасыздарбы? Мына красавчик жигитти тааныйсыздарбы, туугандар? Ушул красавчик жигит видеого түшкөндө баардык эле видеолор 200 миңден ылдый өйдө болуп кетип атат да, 500 000, миллионго чейин бараткан видеолор тартып атат ушу красавчик жигит менен. Бул жигиттин аты Салахидин. Колуна көрдүңүздөрбү? Охо, бул иштей турган бала да. Негизичи ушул үйдүн фасадын өзүнүн усталары менен келип, өзү келип, азыр абалы жакшынакай кылып бүтүрүп берди. Салахин, сөз сенде болсун. Анда үйдү бир жакшылап, жумушуң жөнүндө өзүң түшүндүрүп бер. Болду, үйдү түшүндүрүп кетсем, бул объектти нөлдөн баштап 10 күндүн ичинде бүтүрүп бердик. 180 метр квадрат чыгат полный объект. Цоколун, үстүн, багеттерин, полный эмне керек турган болсо фасадка, баары өзүбүздө, баары өзүбүз кылып беребиз. Дагы мындан башка варианттарыбыз деле бар. Кимге ушундай кызматтар керек боло турган болсо, бизге байланышка чыга бересиңер. Достор, канча жылга чейин гарантия коюп бересиңер, Салахидин? Аке, бул ташыбызга биз 20 жылдан 25 жылга чейин гарантия коюп беребиз. 25 жылдын ичинде бул нерсе боло турган болсо, биз полный өзүбүз барып кылып беребиз. Баягы бизде эми күн аябай катуу ысыйт. Могу таштардын өңдөрү өчүп, өзгөрүп, Жок. жамырдан өзгөрүп кетпейби? Жок, өңүнө хам гарантия беребиз. Бул раствордун ичинде кошулат краскасы. Өзү мраморный ташта куюлат, буга краска кошулбайт. Таштын өзүнүн цвети бул. Бунун цвети өчпөйт, өзгөрбөйт, күндө саргайып кетпейт. Достор, өздөрү көргөндөй эле, биз азыр бир катар кылып айтып өттүк. Мына ушул жигитке кайрылсаңыздарчы. Салахин, каяктасың, буяктасыңбы? Ооба, ушул жактан. Сиздерге зорго фасадтын түрлөрүн жасап беришет. Негизичи сенде канча команда бар? Бизде 10дой бригада бар. Кимге кызмат керек боло турган болсо, бир айдын ичинде кылып беребиз. Биз азыр ушуну, Салахин, кайсы жерде турабыз? Биз азыр биякта. Ош шаары, Ынтымак айылында турабыз, достор. Өздөрү көргөндөй эле, мына ушул жерде ажакабыз мурунку акцияга жетишип калып туруп, ушул жерде кылдырган экен. Мурадыл акабыз канча метр квадрат бекер кылып берди ушул жерге? 18 метр квадрат. 18 метр квадраты бекер берген экен. Өзү 18 метр квадрат канча сом болуп калат негизи? 18 000 сом акча болот. 18 000 сом акча сиздин чөнтөгүңүздө калат, карманыңызда. Достор, 5 айлык продуктыга жете турган акча өзүңүздө калса, сонун эмеспи, достор? Толук маалыматты мен азыр экранга телефон номерлерди жазып коем. Ушул Салахидин жигитке кайрылган болсоңуздар, өзү дароо сиздерге звонок кылат, анан силерге кандай кылып жасалат, полный нерсени түшүндүрүп берет. Баса биринчи өзүң келесиң дагы үйдө. Өлчөп, ченеп чыгарып кетем. Полный кандай чыгат, ошону көрсөтүп берем. Эгер туура келе турган болсо, кылып беребиз полный кылып туруп. Зор экен, достор. Видео пайдалуу болсо, Салахидинди тааныңарса, лайкты басыңыздар. Үйүмдүн сыртын ушул Салахидинге айтып кооз кылам фасадын десеңиздер, Салахидинге кайрыла бересиздер.